Assalamu alaikum, qadırman maşına keyiş kanalın görüşçüleri. Oşarında Oşuna bazarından bizim görüşçülerimizge malumat berүүдöбүз. Unalar жөнүндө бул видеобуз Matiz unaları жөнүндө болот. 26 июль 2026 жыл. Matiz 2 Өзбекстан 2007 жылы чыгарылган 210 000 сом. Комплектацияны көрөлүчү. Алдын кайнектери электро көтөргүчтүү, кондиционери жок, гидравлика бар болуш керек. Спойлер бар. Арка тарабында. Дагы бир Matiz 2, бул дагы Өзбекстан, без комплектация, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, 4 цилиндрлүү, 250 000 сом. Кондиционер болсо максималдуу комплектация болот. Бунда кондиционер жок. Андан башка комплектация мында 4 айнектен электро көтөрүштүү, айнектердин блокировкаларынын баскычы. Оң каптал электро күзгүч жана корректировка фар 2 режимде бар. Гидравлика дагы бар, туманиги менен кошо. Рейлинг спойлер көрүнбөйт. Бул 2008 кен. Сатылып элекпи машина? Баалашып атасыңарбы? Канча деп атат? Сатарман биринчи. 360. Сиз канчага көтөрдүңүз? 320. В принципе, мындай содалаша турган эле мындай суммада болуп атышат экен. Мейли, маалымат кагазын көрсөтпөй эле коеюн, эми бир болсо ушул сатылып кетиши мүмкүн экен. Так, машина кейжи каналы. Ушул Matiz 3 баалашып атышат экен. 2005 260 000 сом. Бул Корея деп жазылып турат. Бул жакта сом жазылып аткан экен. Бул жакта машина кейжи. Matiz 3 2006 коробка автомат. Ошол Корея. Колпактары башкача экен, жакшынакай. Канча деп атасыз Matiz'de? Отура бериңиз, мындай эле көрсөтүп коебуз. Канча? 350 деп атат. 350 000 коробка автомат. Чачып кетиптир го, жырган. Жыйнашты. Кореяда комплектация өзү негизи жакшы болот. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Алдын кайнектери электро көтөргүчтүү. Айдоочунун персоналдуу чыканак тирегичи бар, кондиционер, гидравлика алар бар. Ушундай көрүнүштө 4 дөңгөлөккө тең жайкы. Бул Matiz 2 Өзбекстан, без комплектация 2005 552 33 13 03 номеринде. Канча деп атасыңар? Ва алейкум ассалам. 290 000. Кондиционер бар экен. Бул да максималдуу комплектация. Evo поликтерде 290 000 сом. Рейлинг спойлер бар. Анан бунда көрүнүшү жакшы эле. Matiz'дин көрүнүшү жакшы. Matiz 3 Европа 2009. Коробка автомат. Канча деп атасыңар? Бул Корея экен, Корея. Ва алейкум ассалам. 410 000 кеми бар дейт. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, монитор бар экен, бирок иштебей калышы мүмкүн, Так, электро күзгүлөр. Эми Кореяда деле комплектация жакшы болот. Анан дагы бир өзгөчөлүк мындай. Так, накладкалар, хром накладкалар бар экен аркаларында. Matiz 2 Өзбекстан 2011 270 000 сом. Жөнөкөй комплектацияда. Гидравликасы бар. Гидравлика барбы? Гидравлика бар экен. Так, бул жерде Matiz 2 2002. Канча деп атасыңар?
240 миң сом. Matiz 2 Koreya. 4 айнектен электро көтөргүчтө. Так, рейлинг спойлери дагы бар. Канчада атасыңар? Ва алейкум ассалам. 350 миң сом. Matiz 3 Европа 2005 кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Европада эле болот. Так, 1 куб, ошо 4 цилиндрлүү. Комплектацияны айтайын. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер бар. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө. Комплектация жакшы экен. Гидравлика ABS дагы болот буларда Европада. Ушундай. Matiz 3. Бул силерден бул да? Булда. Так, Matiz 3. Европа окшойт да? Булда Европа, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб экен булдагы. 2005 350 миң сом. Коробка механика. Рейлинг спойлер бар. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар. Электро көзгүлөр. Бунун 4 айнектен электро көтөргүчтө экен. Жакшы. Реальный бар. Кайсы? Кайсы айтсаң тезирээк. Мынабы? Отур. Matiz 2 Koreya. Салон эко кожа 2005. Баасы канча болду? Боло турганы 210 миң. Автомат ба? Механика экен. Боло турган баасын айтып коюп атат. Көрүңүздөр анда мына. 2005 жылы. Мотор коробкалары жакшы эле? Рейлинг спойлер бар. Баасын деле мындай жагымдуу эле кылып айтты. Так, Matiz 2 Өзбекстан. 2008 жылы чыгарылган. 200 миң сом. Бунда да рейлинг спойлери бар. Кондиционер жок. Алдыңкы айнектери электро көтөрүштө, гидравлика бар болуш керек. 4 дөңгөлөк тең жакшы абалда, жайкы. Көрүңүздөр, Nexen Korea кайсы? Жо, азыр Matiz'дер болот ачалы. Олда так. Matiz 2 Өзбекстан. Гидравлика бар экен. Калган жагынан жөнөкөй. Бензин газда окшойт. Бензин газ деп да жазылып турат. Жакшы, газы бар болсо да жакшы өз негизи. 250 миң сом, 557 15 25 33 номеринде ээси. Булда жакта да Matiz 2 Өзбекстан. 2010 185 миң сом. Булда жөнөкөй комплектацияда. Жанынан өтүп калсам тартып коем, так. Же гидравлика барбы? Жок экен, эң жөнөкөй экен, Эми жөнөкөй болгондо жакшы. Бензин азыраак сартайт. Себеби билесиздер, кондиционердики, гурдуку, баягы мотордун жанында шкифтер болот. Аларды да кошумча айландырыш керек. Кошумча айландырыш үчүн дагы да энергия күч керек. Энергия күчтүү, ушу бензин көбүрөөк талап кылып калат. Ар бир нерсенин жакшы мындай минус плюс тараптары болот да дегенде. Так. Аралап көрөлү. Өткөн аптада ушул Matiz'дерди жакшы көрдү көрүүчүлөрүбүз. Ушундай жакшы көрүп туруңуздар демекчимен. Бунун баасы жазып турган окшойт десем жазылбаптыр. Кайсыл? Көктө. Жакшы, бирок полировканы жакшы кылсыңар, Канча деп атасың? 250. 250 миң сом. 2004. Бул Европа. Азыр көрөлү, Европа.
Европа. Европада деле өз негизи жакшы. Но подушка атылган экен, а? Ана ролл бар, алмаштырыш керек. Мгм. Күрүшөп алмаштыра албай калды. Наркы атылган эмеспи, атылганбы? Жок, атылган эмес, просто аны. Алдыңкы жүргүнчүдө атылган эмес экен. Могул жагында мынакей. Ушундай. Бирок алып койгонсуңбу? Могу алып койгон экен, подушкасын алмаштырганыч. Могу жакта жатат. Ушуну алмаштырып, ключ таап туруп алмаштырып коём деп атат ээси. Таза. Так, бул айнектер жөнөкөй айланмада. Гидравлика жокпу анда? Барбы? Өтө жумшак. Гидравлика бар дейт. Европа бирок жакшы негизи. Европада деле бааланат Матиздерде. Матиз 1. Мына баасында жазып коюптур, жакшы. Лайк басып коюңуздар. Ушул сатуучуга 1999-жылы чыгарылган, бул Корея. 100 000 сом. Гидравлика, кондиционер, алдыңкы айнектери, электро көтөргүч болот. Матиз 2 Корея. 2001 220 000 сом. Коробка механика. Анда чыканак тирегичи бар. Бокс менен. Бир пасалы жүрөлү. Матиз 2 Өзбекстан. Дөңгөлөктөрү 4 тең жайкы. Протекторлары. Жакшы болду, мындай вентилятор турат. Сигнализация да бар окшойт. Кондиционер да бар, комплектация жакшы. В принципе, жакшы эле, чирлери. 170 000 деп коюптур. Жазып. Bundan da нашар абалда өзү негизи Матиздер деле кымбатыраак жазып койгон экен. Мунун сүйлөшүп көрсөңүздөр болду да. Мындай чирик жерлери жасалган окшойт. Негизи 95% эле чириктер болот өзү Матиздерде. Канчада отасыңар? 270. 270 000. Кондиционер бунда да бар, гур бар. Отостар жылтырап турат бул эми. Бирок азыркы көрсөткөндөн 100 000 сомго айырмасы бар. 2008. $170 000 сом. Bunu kançada otasın? 280 000. Матиз 2 Корея. Коробка автомат 2004. Кожаный же материал екен, а? Так, шындай көрүнүштү. Сатылды Спарк? Жылы канча экен? 2012. Автомат бы? Канчага сатылды? 400 000 сомго. Коробка автомат, Спарк. Бул корейский, а? Корейский болсо. Спарк 1. 400 000 сомго накка сатылды. Мынакей акчасын эсептешип атат. 200 мындай көрсөтүп коеюн. Кызыкса эсептеп аткан. Ушундай насип болсун. Алган адамга. Матиз 2 Корея. Канчада отасың? 230 000 сом. 2003 механика. Салон эко кожа. 990 41 51 01 номеринде ээси. Бул бест экен эле да? Бест комплектация экен да? Шуну менен бул Матиздерге болгон видеобузду жыйынтыктай беребиз. Машина кейжинин жарнама кызмат номери 701 118 118.